Саламатсың балдар Бүгін силер менен химия предметін андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык келгиле қалем колуңарга алып дептеріңерді ашып, бүгінгі сабақтың темасын жазып алуға саңар. Сабақтың темасы химиялық реакцияның ұлдамдығы. Химиялық реакцияның ұлдамдығына таасир этүүчү факторлар. факторлар. сабактын жүрүшүндө сілер химиялық реакцияның ылдамдығы жөнүндө түшүнүк аласыңар ошондой эле химиялык реакциянын ылдамдыгынын температурага көз карандылыгын ванкоффтун эрежеси менен салыштырасыңар силер өзүңөрдүн турмушуңарда көптөгөн химиялык реакцияларды көрүп жүрөсүңөр келгиле алардын айрымдарын эстеп көрөлү мисалы сүттүн эриши жалбырактын чириши же болбосо темирдин дат басып чириши бул реакциялардын ылдамдыгы канча убакытта өтөт албетте бұл реакциялардын ұлдамдығы өте, -өте жай жүрөт ал эми үй шартында сілер, егерде бир аш қашық соданы алып аға уксус ээритмесин куюп көрсөңөр уксус кислотасынын эритмесин даярдап алып анда тез эле газ бөлүнүп чыккандыгын көрө аласыңар Емді үшін айрым реакциялар тез жүрөт ал айрым реакциялардың ұлдамдығы өте, -өте жай жүрөт келгиле анда бүгүнкү сабактын жүрүшүндө мына ушул суроолорго жооп алуу үшін химиялық реакцияның ылдамдыгы емне деген суроого жооп алып күрілі. анда азыр силер менен бул ереженін өзі менен биринчи таанышып алалык көңүл бұрсаңар, химиялық реакциянын ылдамдығы өз ара заттардың концентрациясының концентрациясынын убакыттын бирдигинде өзгөрүүсү анықтаманы түшүнүү үчүн ар бир анализ деп тоқтолып көрөлү мисалы Бұл жерде айтылып жатат Заттардың концентрациясынын убакыт дегенде өзгөрүүсү деп анда заттардың концентрациясы эмне менен белгиленет Еске салып көрөлүчү албетте ал с тамгасы менен белгиленет бирдиги моль литр эмне үчүн моль литр анткени силер билесиңер концентрация с бул заттын саны н бөлүнгөн в көлөмгө барабар N бұл заттын саны бірдеге моль в бұл көлөм бірдеге литр мына малярдық концентрация же заттардын концентрациясынын бирдиги моль бөлүнгөн литр болот ал азырқы азыркы мисалда айтылгандай реакциянын ылдамдыгы жана уақыттың бирдиги қайсы тамғалар менен белгиленет жана бирдиктери қандай? силер физика курсунан билесиңер уақыт менен белгиленет бирдиги секунда минута саат болушу мүмкүн ал эми ылдамдык в менен белгиленет бирдиги моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн секунда же болбосо моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн минута же саат болушу мүмкүн мына анда силер менен реакциянын ылдамдыгы в менен белгиленерин жана анын бирдиги моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн секунда экендигин билип алдык анда бұл реакцияның мисалы менен қарап көрілік. а заты в заты менен реакцияга кирип реакциянын натыйжасында с жана д заты пайда болды дейлі. анда бұл реакцияның ұлдамдығы, же заттардың заттардың концентрациясы қандай өзгөрөт аны төмендегі формула менен чаруға болот формуланы жасқанда, бірінші в ылдамдықты V менен белгілеп жазып алабыз алымына ц 2 a заты минус С 1 a заты деп жаздык ал эми бөлшектүн бөлүмүнө t2 минус t1 деп жаздык бул жерде реакцияга чейинки заттардын концентрациясын мисал катарында реакцияга чейинки а затының, мисалын қарап көрөлү заттардың концентрациясы реакция башталғандан кейін, аның концентрациясы ақырындық менен азаят ал эми ұлдамдығы, ақырындық менен жайлай баштайды. Бұл жерде т 1 моментінде, заттың концентрациясын с 1 деп белгилейли а концентрациясын ал эми т 2 моментиндегисин с 2 деп анда бұл мысалды мындай қып жазып алсақ та болот с 2 минус с бұл бұл дельта т менен белгіленіп, а деп қашаға белгилейбиз Жол бұсы Т2 минус т бирдикин дельта т деп белгилейбиз эсиңерде болсун бирдиги моль бөлінген литр секундаға секундага бар барабар азыр бұл жерде көңіл бұру үшін ерсені есіңерге салгым келіп жатады. Ең негізгісі, азырқы айтылған, жоғырда айтылған, мисалда дағы бір жол қайталайын, реакцияға чейінгі заттар реакция уақытысында, белгілі бір уақыт өткендің кейін, алардың концентрациясы ақырындық менің азаят анда с дің мааниси с нің маанисинен чоң болот ал эми с нің мааниси азаят эмне үшін, анткени Т-1 уақытсының моментінде С-1-дің концентрациясы, уақыт өткенің кейін аз айса, анда С-2-нің маңесі кичіне сан болыд. Қайталайым, С-1-дің маңесі Т-1 моментінде чоң сан болыд. Алеме уақыт өткенің кейін, же Т-2-нің моментінде С-2 аз концентрациясы кичіне сан болыд. Анда кичіне сандан чон санды алсақ, же тағырағайсақ, С-2-ден С-1 с кичине сандан албетте терс сан чыгат мындай учурда силер билишиңер керек реакциянын ылдамдыгы болсо оң мааниге гана ээ болот ошол себептен бул учурда теңдемеге минус белгиси коюлат кайталайм реакциянын ылдамдыгы оң мааниге ээ болот ал эми силер көрүп турасыңар т бир моментиндеги заттын концентрациясы ц бир а концентрациясы убакыт өткөндөн кийин же т эки моментинде с 2 а концентрациясы азаят анда кичине сандан чоң санды алсақ, терс сан чыгып калат мына ошондуктан теңдемеге минус белгиси коюлат екен. анда реакциядан кейінгі заттардың концентрациясы қандай өзгереді? Қарап көрөлүк мына сілер көріп тұрасыңар. реакциядан кейінгі с жана д заттары пайда болған. мисалы азыр д затының мисалында қарап көрөлү Бұл жерде реакциянын натыйжасында пайда олған заттардың концентрациясы тескерисинче көбөйөт жогоруда болсо а концентрациясы концентрациясы убакыт өткөндө деген біз. азыр болсо уақыт өткөндө д затынын концентрациясы тескерисинче көбөйөт анда с эки д заты минус 1 бир заты деп жазабыз Бұл учурда с концентрациясы с бирден чоң болот ошондуктан теңдемеде азыркы мисалда плюс белгиси коюлат бул түшүнүктүүбү азыр силер менен белгисиз а жана б заттарын кошкондо с жана д заттарынын пайда болгондугун жана реакцияга чейинки заттардын концентрациясы азайып а реакциядан кийинки натыйжада заттардын концентрациясы көбөйө тургандыгын формуладан гана салыштырып карап көрдүк келгиле аны графиктин жардамы менен чийип дагы бир жолу түшүнүп салыштырып көрөлүк көңүл бурсаңар мына мен силерге сунуштаган а плюс в барабар с плюс д затынын мисалын келтирдим бул жерде ар кандай заттар болушу мүмкүн азыркы жогорудагы эрежени эстесек реакцияга чейинки заттардын концентрациясы мисалы а в заты мисал катарында а затын алдык анда ал заттын концентрациясы азаят дедік. ал эми д затыныкы болсо көбөйөт дедік. Жол болбосо реакциядан кийинки заттардыкы көбөйөт дедік. анда алардын концентрациясын график түрүндө белгилей турган болсок биринчи вертикалдуу түрдө концентрация деп жазылып турат жогору караган сызык кетирилген анда с 1 а төмен жагында c 2 а деп турат Алеме эми горизонталдуу багытта убакыт белгиленген т 1 моментинде т эки моментинде бул заттардын концентрациясы кандай өзгөрөрүн анда кесилиш чекиттерин таап көрөлү аны белгилеп алып эгерде сызык менен чийп белгілей турган болсок анда көңүл бургула кайсы заттын концентрациясы азайып жатат албетте бул жерде сызык сұзық төмөн карай кетип жатат ал эми в затынын концентрациясы көбөйөт дедик бул учурду карай турган болсок бул жерде тескерисинче азыркыдай эле т бир моментиндеги жана т эки моментин таап туруп точкаларын белгилейбиз дагы аны белгилей турган болсок тескерисинче ал төмөн түшүп жатат төмөндөн жогору көтөрүлүп жатат биринчи а заттын концентрациясы азаят десе анда төмөн караган сызык менен белгилейт экенбиз ал эми д заттын концентрациясы көбөйгөндүгүн жогору караган сызык менен бегилейт экенбиз силер негизгиси төмөндөгү нерсеге көңүл бургула көңіл бұрсаңар. Бірінші, А аз азатының концентрасы азаят дегенде, С1 А азатының концентрациясын қарағыла. Бұл үшірді, Аның сандық мәнісі кетшіне, әлемі екінші месалда қарасыңар, С2 Д деп тұрады, ал жерде чоң. Ушындықтан, мұна С2-нің мәнісі С1-ден кетшіне, С1-деке чоң екен, бірінші үшірді қарағыла графикте, ал эми экинчи учурда тескерисинче с экинин сандык мааниси с ге караганда чоң экен ошондуктан с экинин концентрациясы бул жерде с ден кичине болгондуктан а концентрация заттын концентрациясы азаят ал эми экинчи учурда болсо д затынын концентрациясы көбөйөт деп жыйынтык чыгарат экенбиз келгиле азыр силер менен эң негизги эки гана мисалды салыштырып көрдүк анда алдыдагы мисалдарды чыгаруу менен ушул алган билимиңерди дагы бир жолу деп көрөлү Анда бұл мисалға көңіл бұрсаңар. Мен сілерге реакцияның теңдемесін сұныштадым. 2 мол азоттың эквивалент таксиде, НО NO 1 мол қычқылтек қазыменен реакция кіріп, 2 мол азоттың 4 валент таксидің пайда қылыптыр. Маселені шартында мұнда айтап айтылады. Реакцияда NO газының баштапқы концентрациясы 0,18 мол литр. 20 секунд өткенден кейін, 0,12 моль, литрге азаят. Анда реакцияның орты жылдамдығын анықтағыла моль литр секунда менен. Анда берілішін жаза алауыз. Маселен шартында берілді. С1 0,18 моль литр. С2 0,12 моль литр. Алеме бұл жерде секунда 20 секунда екенден көріп тұрасыңар. Тауышыңар керек ұлдамдығын. В-ны таап көрілі. Чығары үшін Жоғырдағы формуланы қолдан V В бара бар, бөлчөктің алымында 2 с 1 бөлчөктің бөлімді t 2 с 1 деп жасақта олып. Же бол болса, аны дельтамынен дабегілеп қойсоқ болып деп айттық. Анда формулаға қойсоқ, бұл жерде С2-некен гөңіл бұрғыла. Біз жоғырда айттық, реакцияға чейінгі жаттардың концентрациясында c 2 нен сандық м сөбірдікі чоң сан дедік. Анда азырғы сандарды қарасаңдар, мына 0,2 0,8. Байқадыңдар ба? 0,2 кіші сан, кичинесаң. кіші саннан 0,8 чоң санды алсақ, жана бөлümіне 20-ға бөлсөк, теріс сан шығады, бөлшектө минус белгісімен. Албетте жиынтығында оң сан келіп шығады. 0, 100 3 моль бөлінген литр көбейтілген секунд анда азыр реакциянын ылдамдыгы боюнча дагы бир маанилүү түшүнүк менен таанышып алалы көңүл бөлүп жазып алсаңар да болот реакциянын ылдамдыгынын температурага көз карандылыгы вантковтун эрежеси менен аныкталат бул кандай эреже экен биринчи эреже менен таанышып алсак температура ар бир он градуска жогорулаган сайын көпчүлүк реакциялардын ылдамдыгы екі төрт есеге жоғарылайды силер басым жасаған сөз көңіл бұрғыла көпчілік реакциялардың деп айтылып жатады. демек баардык эле реакциялардын емес деген сөз айрым реакцияларда мына ушундай эрежеге баш ийет экен он градуска жогорулатканда эки төрт ал төмөндөгү математикалык формула менен эсептелинет жазып алсаңар болот в т эки барабар в Т1 көбейту белгісін қоябыз. Гамма гамманың даражасында Т2 Т1 бөлшектін астында 10 деп тұрады. Анда бұл санды жазып алсаңдар, олардың әр бірене тоқтолып көрәле. В Т2. Бұл температураны Т2-ге дейін жоғарлатқандан кейінгі кейін кей, реакцияның ылдамдығы. Қайталайық температураны т 2 чейин жогорулаткандан кийинки ке, реакциянын ылдамдыгы ал эми в т 1 болсо т 1 температурасындагы реакциянын баштапкы ылдамдыгы ал эми гамма болсо бул жерде вантгоффтун коэффициенти же болбосо вангоффтун коэффициенти жогоруда эрежеде айтылгандай ал ар бир 10 градуска жогорулаткандан кийин реакциянын ылдамдыгы 2-4 эсеге жогорулайт деп айтканбыз мына ушул канча эсе жогорулагандыгын эсептеп чыгарат экенбиз эгерде сандар белгилүү болсо анда гамманы атайын эсептеп табууга болот Бұл албетте заттардың жаратылышына дагы көз каранды болот ал эми т 2 экинчи өлчөнгөн температура т бир биринчи өлчөнгөн температура жана 10 болсо бул ар бир он градуста жогорулаган сайын реакциянын ылдамдыгын эсептөө үчүн он деген температура коюлган анда силер менен бул мисалды чыгарып көрөлү эгерде азыркы формуланы жазып алсаңар түшүнсөңөр анда бул сандардын жардамы менен ойлонуп анализдеп көрөлүк температуралык коэффициент эгерде гамма барабар 3 болсо температураны 10 градустан 30 градуска чейин жогурулатганда реакциянын қанчесегі канча эсеге көбөйөт? Маселенин шарты түшүндүрүлүбү. Температуралык коэффициент гамма барабар 3. Ал эми 10 градустан 30 градуска чейин жогорулатсак, реакциянын ылдамдыгы канча эсе көбөйөт? Келгиле, бул мисалдын берилишин чарп алалы дагы 1 10 градус деп айтылды, т 30 градус деп айтылды. Ал гамма 3 деп берілді. Анда шығару үшін азыр кезде математикалық формуланы қолданабыз. Шығаруда мына көңіл бұрсаңдар, сілер математикалық формулада қайсы сандарды қайсы жерге қоюыны билсеңер және жолын шығара алсаңдар, анда тура жопты табаласыңдар. Менлерге жауаптар сунуштайын. Бірінші жоп 3 есеге көбейет. Екінші жоп 9 есеге көбейет. Үшінші жоп 3 есеге төмендейді. Ақырғы төртінші жоп 4 жоунда тогуз эсеге төмөндөйт деп де турат силер азыр ванкоффтун эрежесин жаңы эле тааныштыңар бул жерде ар бир он градуска жогорулаткан сайын реакцияныкы ылдамдыгы көбөйөбү же азаябы бул мисалды уктуңар анда туура жоопту тандасаңар эң негизгиси силер биринчи экинчи жоопто көбөйөт деген жоопту жана үчүнчү төртүнчү жоопто төмөндөйт де деген жоопту көрүп турасыңар булардын кайсы эки жообун калтырат элеңер төмөндөйбү же көбөйөбү бул жоопту тандаган болсоңор андан кийинки эсептөөнү формуланын жардамы менен ойлонсоңор болот анда туура жоопту кабыл алалык силер өзүңөрдүн жообуңарды текшерип көргүлө албетте туура жооп экинчиси тогуз эсеге көбөйөт эмне үчүн жооптун тууралыгын текшерип көрөлүк силер азыркы формуланы карап туруп ордуна койсоңор болот бул жерде ылдамдыкты табууда в т бир бөлчөктүн бөлүмүнө в т. 2 деп жазып алабыз ал эми калган сандар белгилүү гамманыкы 3. ал эми температура т 2 минус 1 деген көрүп турасыңар 30 градустан 10 градуска ал эми бөлчөктүн бөлүмүндө 10 деген сан формуладан алдық. анда математикалык эсептөөлөрдү жүргүзгөндү билсеңер керек отуздан онду алсак 10 ондун өзүн жазабыз албетте 10 онго бөлсөк үчтүн квадраты келип чыгат анын квадраты тогузга барабар ошондуктан 9 эсе көбөйөт деп жөнөкөй эле эсептөөнүн жардамы менен тапсаңар болот экен кана балдар азыр силер менен жогоруда бир гана мисалдын негизинде ә, тогуз эсе көбөйө тургандыгын чыгардык ал эми алдыда сунуштала турган тесттин жообунда ушул эле мисалдын жардамы менен жөнөкөй оозеки ойлонуучу суроону даярдадым анда силер бул суроого жазбастан оозеки ойлонуп көрсөңөр келгиле анда суроого көңүл бөлөбүз сұруды мұндайда болады. Температурал коэффициент гамма бара бар 3 болсы, анда 10 градустан қанча градусқа жоғырлағанда реакцияның ұлдамдығы 81-есе жоғырлайды. Бұл сұруғы женгілелі жоғып бересіңер, мен сәрге бағыт берейін. Біріншісі 10 градустан 20 градусқа, 10 градустан 30 градусқа, 10 градустан 40 градусқа, 10 градустан 50 градусқа. Иретті үлікті 20, 30, 40, 50 деген сандар. Анда сілер, Тест жооп бериш үчүн мен силерге формуланын ордуна коюп берейин мына бул жерде көрүп турасыңар 20 градустан он градуска отуздан онго кырктан онго жана элүүдөн онго бул жерде көңүл бура турган нерсе жыйырма он отуз он кырк он жана элүү он мына ушул сандарга көңүл бурсаңар эле сексен бир эсе жогорулай тургандыгын жеңил эле табасыңар азыр эле силер кайсы градуска өзгөргөндүгүн таптыңар эске анда тура жоопту сунуштайын албетте төртүнчүсү эмне үчүн жооптун туралығын текшергиле биринчиде жыйырмадан онду алсак 10, анда үчтүн биринчи даражасы 3 болот 30тан алсак 20 анда үчтүн квадраты 9 болот кырктан онда алсак 30, 3 кубу 27 жети болот ал эми элүүдөн онду алсак кырк үчтүн төртүнчү даражасында 81 болот мына ошондуктан 81 эсе жогорулай тургандыгын мына арифметикалық прогрессияның негізінде негизинде көбөйө тургандыгын салыштырсаңар болот анда эмесе сабақта емнелерді үйрендік үйрөндүк жыйынтыктап көрөлүк силер менен бүгүнкү сабактын а в заттар реакцияға керіп, с д заттарын пайдаларын білдік. жана алардың концентрациясы қандай өзгере тұрғандығын салыштырдык Қайсы учурда концентрациясы азаят кайсы учурда аларды сызганды үйрендік ошондой эле ванкоффтун эрежеси менен таанышып анын формуласы менен эсептөө жүргүзгөндү үйрөндүк силер менен бүгүнкү сабакта химиялык реакциянын ылдамдыгы жөнүндө сөз кылдык ал эми кийинки сабакта бул реакциялардын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлорго кеңири токтолуп өтөбүз анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула